Кинулустарга арсыңгыттан сааскы кус көңүлленер быйылгы сезон муз камсаанын кытты бир кемге сагалануунун булчутору уттан серекте булар гыңгырылдыр. Бул бырабылытын кеспи жоңго туох мээре ылыллары ири дүлете кайда бары. Аргысыт кахайынын саатын туппутун мончуктарын бир ерин көрөн барсары өрөйө келир. 3 саа болду. Восточная сибирская лайка ет. Ана. Бастан Густаво пыт, күйөнүн барантан Густатар этем, Косоводун тутар. Валерий Седалишев Олох Кыратыгар агатын сүрбет өттяк саатын ылан бастыкы кухуттап пытыттан кынаттанан бул табылаңар ыхыкты баттылар бытан. Сери тууму тутуха ылгалын алтыга сырыттакка байыны өрүй мичик гынар. Бул туяргын накпыны бел түйлбер кытты көрөбүнден бул чут кепсир. Бул хас муну бете айылка бете мандык. Келден кериите, арылдан кериите, онекеге такан эме бейанына Аллах. Ийе кутуу кирер. Ишек ана да келерлер. Айыкан түрө дактагын, тигини көрөтөнгөн. Мен келген мен өлүмүн. Эди кыргыз деп айтып отурдум, мен хамыр бар. Сарсыңаттын кус көңүлө сагылынар болгон Валерий Петрович эмеге генен кериен булту айылгалын алты хабарыган. Кен улустарга ГМ-ын 11 хиттен сүрбетигер дери бүлүм нахынан улустарга 10 төттөн хүрбөгөр Коту улустарга үксүн беси иттен сагылан көңүлөнүгө. Айылга карыстыбыл инспектордору Касыр уюн айы рейдилерге сылжан документтери бередиги көрүптүрөм. Бул бирабылатын химбит тууктарындады, охот билеттери бар болунады. Разрешениялары көңүлдөрү ханы жажырга бул закреплённый охотуга ээ болду. Эти кайна хаддыр жаны дергендер. Этинде болгону путёвка бар булукта. Вы в курсе то, что электронный монок запрещен использоваться на охоте? Бу видеого көстүрүн курдук. Болжогон инине бул тур жоңго 1-2 агыз 30 сетте КУАП статиятынан буруйдары да кастандагана бийптен 2 сылгы дери бул тур бир аптыра быхыллар. Манадагытын этте КУАСПны деле устатыгар 34 рейдин оголу бутуттан 30 агыз протокол толурулунда 14 материал мирвой сужейга барда сүрбе 5 саа бул жанна. Электромонок тухана гана булгана көңүлленмет бир абланна. Эше подствольный фонар дем барды. Этемие фаранын бултагын курдук эме көңүлленмет. Быйылгы бул кеме муз камсаагынын калаан утун кытта теңге сагаланна. Онуха булчуттар эрдеттен кайреке барарыгытын жоңгутугер биллерери аражыялын уукелерин кетири быйыр сулуспа серетер. Арыга кире кутталлаак тен у нагайыл бахух олен любой момент карынсеп. Эмеске карар отчу она нагайыл бахух канда кере участокке керең. Ону канна уукелерин кемдеке билин таяркыга хух. Олен бары ото серене кыдыяктарын наада. Эти курдук документум нубакка бул бырабылатын тутухан ууттан уаттан серектеактык сылжар тогостоок. Ону таханан айылга сурулуп атак сокоонун тумдар табылыбат. Бары кусчуттарга баянай өрүү мечек гынын. Олег Кулисов, Евгений Лубинов, Саха Тилбенте, Жокускай.